Коллегаларымды чакырып келет элем. Жанакы регионалдык бөлүшүү боюнча сөздү мындай байкап, абайлап сүйлөңүздөр. Анткени деген, мисалы, мага деген арыздар келип атат: энергетика министрин барып текшергиле дейт, бүт өздөрүнүн жердештерин алып алыптыр. Проверьте все ключевые назначения. У меня прям список мне скинули. Мен ойлойм, мындай маселени парламенттен биз көтөрбөш керекпиз. Мындай маселени жазып, ошол жактан по факту текшерип туруп, анан сүйлөш керек. Анткени ар бир ведомствону карап көрсөк, ар биринде деген и жердешчилик маселеси чыгат, и коррупция маселеси чыгат. Поэтому какие то если уже далеко ходить не надо. Бияка келген бүт министрликтер, давайте андай комиссия түзөлү, бүт текшерип чыгалы: каяктан кимди кандай алган, кимдин туугандары бар экен, кайсы жердин туугандары бар экен, кайсы жерден келген туугандар бар экен деп. Бүт ошондо деген ызы чуу болуп, мамлекет анда биз аягында деген граждандык согушка чейин баралы. Уят да. Рахмат.